кийинки сөз Түлөбаев Албак Зарылыкка ичти. Урмат төрайым, урмат депутаттар. Бул мыйзам жаңы. Жаңы коомдун талабына, жаңы чакырыктарга арналган мыйзам. Сөз эркиндигин чектөө, мен да журналист болгом, мындай болбойт сөз эркиндигин чектөө. Мына сөз эркиндигинин атасы да, энеси да, тайкеси да, жээни да, бөлөсү да Америкада. Туура. Мына ошол жерде мындай деп атат. Американский полицейский Пэт Шерар соцсетте Обаманы жамандап сүрөткө чыгарып койгон, аны эртеси алып барып туруп, ылдыйлатып туруп башка жерге айдап жиберген. Андан кийин Северный Каролинада Донте Жамар Смит деген дагы президентти жамандагы үчүн ошол эле жылы Нью-Йорк Таймска чыккандыгы үчүн аны соттошкон, урматтуу укук коргоочулар. 14-нчү жылы Флоридада да ушундай болгон. Мындай толтура соцсетте президенттерди мамлекеттик же болбосо жеке ишмерлерди жамандаган үчүн Америкада да жазасын берет. Бирок кээ бир жерде алар катуурак кылып койгон, соттогон, а бизде штраф деп атабыз. Соцсетте эң көп каршы сөз айтылган депутаттардын арасында мен кирем. Эмне гана дебейт? Эмнени гана айтпайт? Мейли менин позициям үчүн айта берсин, мен ага чыдаймын, себеби менин жумушум ошондой. Позиция үчүн. Бирок башкасында билип койгондой, жаныбызда жүргөндөй айтып атпайбы? Андай болбош керек да. Да, туура эмес иштеп атасыңар, тигинтип атасыңар, минтип атасыңар деп айтса айтсын. Бирок алар дагы да тереңдетип ордотуп атпайбы? Сөгүп атпайбы? Урматтуу укук коргоочулар, силер жанакы азыр соттолуп аткан балдардын айткан сөзүн айтпайсыңарбы анда? Силер да айтпайсыңар, момдай момдай деп көрөлү. Жок, силер айтпайсыңар. Себеби силер билесиңер, что ал сөз кылмыш экенин. Аны айтпай туруп барып, ошол түрмөгө жатып, кесилерде сотко барып алып, алардын укугун коргомуш болосуңар. Кыйын экенсиңер, жанакы акын деп аткан баланын же жанакы башкалардын сөздөрүн айткылачы гана, кайталагылачы чыгып, ошону айткан. Айтпайсыңар, себеби силер билесиңер, что ал кылмыш экен. Силер атайын түртөсүңөр аны. Ошон үчүн бул мыйзам коомго азыр керек. Бирок жанагындай айткандай, экинчи окууда анын жанакы жазасын, айып пулун мындай ылдыйлатышыбыз керек да. Муну баардыгыбыз бир пикирдебиз. Бирок бул мыйзам Америкада иштейт да кыргызга келгенде эле иштебей калабы? Европада иштейт да бизге келгенде эле иштебей калабы? Балким душмандар отуруп алып атайын кылып атат муну коомду чалыш үчүн. Ошон үчүн бул мыйзамды колдоп туруп, анан бирок жана айып пулун арзандатышыбыз керек, ылдыйлатышыбыз керек. Рахмат.